Саламатсыздар ма окуучулар. 7-чи сынып алгебра китабынын 86-чы эсебин чыгарайык. Эсептин берилүү: эгер анын 3 даражеси k болсо, анын 12 даражесин табыңдар делинген. Анын 12 даражесин биз табуу керекпиз. Бизге анын 3 даражеси k деп берилген. Сондуктан биз муну даражанын даражесине ауыстырабыз. Анын 3 даражеси берилгендиктен анын 3 даражеси дейбиз. Энди 12 дараже чыгуу үчүн бизге неше дараже керек? 4 дараже керек. Себеби дараже менен дараже көбөйтүлөдү. 3-4 көбөйтүп 12 дараже чыгады. Ал энди анын 3 даражесинин ордуна биз нешени коёбуз? K'ны коёбуз мына жерге. Сонда биздин эсебибиз K'нын 4 даражеси деп чыгады. Вот мен осылай чыгарабыз, өтө оңой. Эгер эсеп түшүнүктүү болсо, түшүнүктүү болду деп комментарий калтырып лайк басууну унутпаңыздар. Жана де силерге нешинчи эсеп керек? Сол эсептин номерин комментарийга калтырсаңыздар, мен силерге чыгарып видео түрүндө салатын боламын.